Өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев кызматынан четтетилиши керек. Антпесе аймактарды өнүктүрүүгө киришкен президент Сооронбай Жээнбековдун аракеттери Жалал-Абад облусу үчүн натыйжасыз болуп калышы толук мүмкүн. Сатыбалдиевдин ордуна татыктуу кадр тандалууга тийиш. Мындай пикирлер Кыянбек Сатыбалдиевдин ишмердүүлүгүнө нааразы болуп жаткан облус тургундары тарабынан байма-бай айтылууда. Майлуу суу шаарынын мэри болуп тургандагы мыйзамсыз аракеттерине карата козголуп, токтотулган кылмыш иши кайра жанданышы зарылдыгы да айтылат. 846 000 сом ашыгы менен ушерп чыккан. Чисто подделка документтен чыгып атат. Өткөн жумада өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев 2014-2015 жылдары Майлуу суу шаарынын мэри болуп турганда балдар бакчасын капиталдык оңдоп түзөө үчүн өткөрүлгөн тендерде мыйзамсыз кадамдарга баргандыгы тууралуу маалымат тараган болчу. Ал материалда Майлуу суу шаардык кеңешинин ошол кездеги төрагасы аткарылган жумушту кабыл алууда кол коюудан баш тарткан депутаттардын ачык пикирлери көрсөтүлгөн. Ал эми Кыянбек Сатыбалдиевдин пикирин алууга келгенде кабыл алуудан баш тартканы да маалымдалган. Сени киргизсем үкөм мен арыз жазып кете берсем. Эл дагы разы болмок. Бүгүн болсо 4 кишиден куралган топ Кыянбек Сатыбалдиевдин күнөөсүз экенин айтуу үчүн маалымат жыйынын өткөрүштү. Анда укук коргоочу болуп жүргөн Анарбай Орозов баш болгон жамаат Кыянбек мырзаны жактап чыгышты. Бирок журналисттердин суроолоруна жарытаарлык жооп бере алышкан жок. Мунун кылбапсың, сен мунун эмне үчүн жаш балдардын акын жеп койдуң дегенин айтты. Анарбай ке, мен жаш балдардын акын жегенде мен прораб болсом, мастер болсом бир каш келе деди. Мен айттым, мен дагы сага сен жаңы эмет деп ошондо айттым. Аракеттерди ким уюштуруп жатканы түшүнүктүү болуп турганын баамдагандар бул кадам Кыянбек Сатыбалдиевке абийир алып келбешин белгилешет. Мындай эски ыкманы үйрөнгөн чиновниктердин абалы убактылуу экенин коомчулук билдирүүдө. Крешлонун күчү менен эле баягы күч көрсөтүү мыйзамга да туура келбейт да. Бир топ уюмду же болбосо баягы элди каршы уюштурбаштан орто ой бөлүшүп чечип ала турган мезгил эми келиптир да. Кыянбек Сатыбалдиев өзүнө байланыштуу айыптоолорго ачык жооп берүүдөн баш тартып жатышы болсо, маалыматтар бейтарап берилип жатканын ырастап турганын укук таануучулар айтышат. Эгер күнөөсү жок болсо, эл алдына ачык чыгып, түшүндүрмө бермегиле деген даризде. Эгер мен таза болсом, эгер мен ошол жерде түшүндүрүү өзүм койгон колума бекитип берген экен да бүт бюджетте. Ошол кагаздарга жооп бере алам десем, анда эмне үчүн интервьюдон катышым керек? Жооп берсем болот да. Ал эгер жооптон берүүдөн баш тарта турган болсом, ал дагы өзүм укугум. Аны ал деген сөз маалымат каражаты туура эмес маалымат берип койду деген сөз эмес. Ал мени баш тартты деген сөз болот да. Ошондуктан мен ойлойм, бул жерде мыйзам бузуу жок. Ал өз баш тартуусу менен жооп берген болуп эсептелинет. Маалымат жыйынынан соң Кыянбек Сатыбалдиев кээ бир суроолорго жооп узатты. Майлуу суу шаарындагы балдар бакчасына байланыштуу жагдайга тиешеси жоктугун айтты. Мейли жесин, канча сом аны подрядчик жооп берет бүгүнкү күндө. Анын мэриянын тиешеси да жок. Маалымат жыйынын уюштурган тараптардын артында Кыянбек Сатыбалдиев турганын айткандар болсо, мындай жол менен өзүн актоого урунуп жаткан ыйгарым укуктуу өкүлдүн аракетин кескин сынга алышууда. Болгондо да Анарбай мырза сыяктуу кишинин артына өтүп алышы акылга сыйбаган жорук катары сыпатталат. Уюштурган эле бир мафияны элестетип атам да чындыгындачы. Анарбай Орозов боюнча мен былтыр иликтеп көргөмүн. Анарбай Орозовдун 2016 жылы 50 000 сом менен взятка алып колго түшүп, азыр ушул күндө да соттук процесстер болуп атат. Менинче губернатор деген бир областтын атасы да ошол өзүнүн деңгээлин сакташ керек эле. Ал эми 7-чи каналдын редакциясы болсо, Кыянбек Сатыбалдиевке карата айтылып жаткан айыптоолорго ачык жооп берүүсү үчүн шарт түзүп, түз эфирге келип берүүсүн айтып кат жолдоп, 1 саат убакытты ажыратып берген. Бирок адатынча Сатыбалдиев бул мүмкүнчүлүктөн да баш тарткан. Бул сыяктуу терс жактары менен коомчулуктун кескин сынына кабылып жаткан Сатыбалдиев тез арада кызматынан кетиши керектиги талап кылынууда. Сооронбай Шариповичтин азыркы кылып аткан позицияларын мен 100 эмес 150% даже 200% колдойм. Анткени ушу окшогон шалакаларды жумушунан четтетсин. Элге кереги жок. Бекер эле креслодо отуруп эле эч нерсени чечпей эле айлык алып жеп атышат да. Бул окшогондорду кетирип элдин көйгөйүн чече турган, эл менен мамилелеш боло ала турган, эл менен сырт мындай тил табыша ала турган
билимдүү, илимдүү анан тажрыйбалуу адамдар жетекчи болуп келсе жакшы болот эле. Азыр жалаң эле баягы дипломду сатып алган, анан жанагындай аркасындан рекеттери барлар келип алышты да, эми бизге андай жетекчинин кереги жок чындыгында. Эскерте кетсек, Кыянбек Сатыбалдиев Майлуу Суу шаарынын мэри болуп турганда бала бакчасын оңдоп түзөө үчүн өткөрүлгөн тендерде мыйзамсыз кадамдарга барып, мамлекетке 850 миң сомго жакын зыян келтиргени тууралуу Майлуу Суу шаарынын активдери айтып чыгышкан. Ал эми факты боюнча козголгон кылмыш иши кайра жанданып, жоопко тартуу талабы коюлган. Андан кийин биз финполиция, прокуратура, өзүн прокуратура кайрылдык. Финполиция тарабынан иш козголду, бирок бүгүнкү күнгө чейин жыйынтык жок да эч кандай. Мына президент өзү айтып атат, быйылкы жылы ошо тоттутулган иштердин баарын кайра жандандырсын деп. Баары жандантат, мунуку дагы эле турат. Жанданган жок. Ошол биз аяка жүгүрүп, аяка жүгүрүп калып кеттик. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.